63 жаштагы Ахматали Жунусов Көкжаңак шаарынын тургуну. Ажылык сапарга байбичеси Бактыкан Жунусова менен барууга ниеттенип турушат. Буга чейин медициналык кароодон тыкыр өтүп, бардык талаптарды аткарып, документтерин тапшырып аяктаган. Алла Таалага мен Алла шүгүр, ушу балдарыбыз 5 уул, 1 кызым бар. Ошо балдарыбыз жөнөтүп жатат кыскасы. Ден соолугубуз алхамдулилла шүгүр азырынча. Кудай кааласа барып келебизго деген жакшы ойдобуз. Аллахым жол берген болсо. Бул жолку ажылык сапарга аттана турган жарандарга медициналык кароодон өтүүгө көбүрөөк көңүл бурулууда. Аны менен катар кайсыл район шаарларда каттоодо турса да, өзүнө ыңгайлуу жайда ажылыкка барууга документтерди тапшырууга уруксат берилген. 6000 квота ошол бир күндө эле саат ошол 7-чи октябрь күнү эле бирде толук жабылды. 6000 квотанын баары толуп бүттү. Кыргызстандагы бардык РСК банктардан бүт ажыга баруучулар төлөм төлөп ошол негизде 6000 квота толду да. Быйыл ажылыкка баруучулар чындыгында жылдан көп. Анткени муну эмнеден байкайбыз? Биз баягы балким бир жумага созулат 6000 квота же 3 күнгө, 4 күнгө же 10 күнгө дедик, бирок бир күнгө да жетпеди да. Жарым күндүн ичинде толуп калды. Анан документке келген болсок, мына биз азыр жалпы ажыга барып бара тургандар ошол РСКда акча төлөп квитанция алып келгендерди биз документ кылып атабыз. Документтеринде тыкыр каралат бардык нерсе. Ажылыкка барууда баштапкы 2000 доллар жана кайтарымсыз 1200 сом РСК банкы аркылуу гана жүргүзүлөт. Эгерде жаран ден соолугуна байланыштуу же каза болуп бара албай кала турган болсо 1200 кайтарымсыз болуп 2000 доллар төлөмү берилет. Же аял кишилер үчүн жолдошу да катталып, бирок көз өтүп кетчү болсо, махыр баруусуна арыздын негизинде барууга уруксат берилет. Өчүрткө төрө берет, кийинки жылы кете берет. Мындай өчүрт каралбайт, алар биринчи өчүрттө кетишет алар. А эгерде акчасын кайтарып алам дей турган болсо, арыздын негизинде кайрылышат бизге. Кайрылганда биз акчасын бүтүн бардыгын төлөп беребиз, кайтарып беребиз. Ажылыкка ID-карт үлгүсүндөгү паспорт жана чет элдик паспорту да болууга тийиш. Эске салсак, Сауд Арабиясы 2024 жылдагы ажылык сапар үчүн Кыргызстанга 6600 квота бөлгөн. Барчынай Жанзакова, Чыңгыз Абдыкадыров, Жалал-Абад шаары.